Грипп болгон. Грипп болуп, 2 аптада жакшы болдум, укол алдым. Жакшы болдум. Ушу баняга барып келдим экен. Банядан кийин эртеси күнү ушу баш ооруду, температура, терлеп. Ошонун ушуягы терлейм. Чыйрыган, муздайм. Какшайт колдорум, буттарым. Өзүмдүн денем градусник менен өлчөсөм, чыйрыкканда 34 болот. Көтөрүлгөндө 39га чейин бар температура. Ошо күндө күнү ааырып. Бир арада ушу жакшы жатып калам. Терем жок. Бир эки үч жолу ушундай. Калган күндөрү күн эле. Ушу врачтар өпкө касалсың деди. Өпкө касалге барсам, рентгенге түшсөм, уяктагылар текшерип, өпкөң жакшы. Армияга бара турган баланын өпкөсү дейт. Ушу терапия, ошо немени, неврология. Неврология эмне дейт? Нервтериң баары жакшы дейт анализде. Анализ тапшырсам, баары жогу жакшы. Соя көп. Соя бир жерде шамалдаганың бар дейт организм ичинде. Каерде экенин таппайт. Хирургияга бардым. Хирургиядан урологияга алып түштү. Уролог айтты, биздики бул деди, температура чыгарат. Мен ал эме эмеге, УЗИге түшсөм, простатит дедилер. Ошого дары ичкен элем. Алар күчтүү дары берет экен да. Андан кийин барып ушундай болду десем, бөйрөктөгү таштарды, немелерди через мочевой пузырь айдап чыгат ол деди. Бул хирург, уролог айтты, топтолуп калыптыр деди. Ушу немеде, табарсыкта деди. Ушу апарып операция кылып койду. Операция кылдыбы? Каерде? Операциядан. Предстательный железаныбы? Ооба. Предстательный железаны ачып, неме кылып койдубу? Неме, аденома болуп калган экен. Катып калыптырбы? Катып калыптыр. Эми ошо операциядан чыккандан бери эми баягы ситуация. Температура түшпөйт дагы эле. Ол врач эми айран калып. Түшүнбөйм дейт. Мен эми дейт, ошо трубкаларды тазаладым дейт. Шлак, шлак, ошо неме жаман нерселер туруп калган экен дейт. Тазаладым мен дейт. Азыр сары кылышым жакшы мурункудан. Бирок туура эле менен мурункудан эми ону жамандап мен азыр ооруп атканда баардык нерсеге макул болуп атам, Нургазы. Неме десе врачтар, макул болом. Себеби менин ден соолугум, мен өзүм жашаш үчүн. Неме десе макул болуп атам азыр. Операция болгонуңузга канча болду? Канча болгон? Канча күн болду? Бир апта болду чыкканым. Чыкканда бир апта болду да. 10 күн жатып чыктым. 10 күн жатканым, 7 күн жаттым. 15 күн болду операция болгонума. Ошо. Эми ошо операция болдум. Аденома деди, бирок сара кылышым баягы немелери жакшы мурункудан эми. Анан врачка айттым, ошо эртеси, операциянын эртеси күнү эле терледим дагы бир күндөн кийин. Ака, мен баягы эле ситуация десем, азыр бул неменики деди. Кескендики деди. Күтүп тур деди, 3-4 күн, анан баягы жибин алгандан кийин эле ошо. Ака, ушундай болуп атат дедим. Чыгаардын алдында. Эмнеден экенин ал билбейт. Кийин дагы бардым, ошо ака, ушундай болуп атат дедим. Болот, айран калат. Эми весь анализ тапшырдым азыр. Азыр түнү уктай албай, канча саат уктап атасыз? Эми ар бир саатта, бир жарым саатта эшикке чыгам да. Эмне кыласыз эшикке чыгып? Сара кылам да. Ар жарым саат сайын эле сүйүп атасызбы? Жарым саат, бир саат ушу сара кылам. Өз күбөм эле суу ичпейм. Мурун иччү элем сууну. Терлейсиз? Терлейм, кийим алмаштырам, постель алмаштырам, ошо. Болду. Ушуну.